Спортту өнүктүрүү үчүн бюджеттен каражат бөлүнүп, спорт комплекстери курулуп жатат. Алардын бири массалык спорттук иш-чараларды өткөрүү боюнча жаштык дирекциясы. Октябрь айында бүтө турчу күрөш залы апрель айында башталган. 1000 чарчы метр аянт ээлейт. Бюджеттен 81 миллион 600 миң сом бөлүнгөн. Мына караңыз, ушулордун бири болуп эсептелген биздин ушул кыздарга арналган спорт комплекси. Биз ошол комплекстин дагы эң чоң ушул барсой залына турабыз, күрөшүүчү залына турабыз. Bu güreşçi zalını karasanızlar, özünüzdür görsünüzler, bari genin, büyük, bardık çaktarı sol norman deginde. Bunda karaganda, jorku normada salın atar, bardık talapka cevap veret, bardık, kanı edesin, müstroy, bunday, spor zaldar, bundan kompleks tersi, bundan da dağı örkünde verişin tüleyim. Спорт жаатында учурда кыргыз желеги көккө желбирөөдө. Анткени мамлекет тараптан спортсмендерге ар тараптуу өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Машыктуруучулардын айлыгы көтөрүлгөн. Олимпиадалык спортчулар каржыланууда. 2019-2022 жылдар аралыгында спортту өнүктүрүүгө бюджеттен бөлүнгөн каражат 2019 жылы 350 миллион сом, 2020 жылы 130 миллион сом, 2021 жылы 293 миллион 352 миң сом, 2022 жылы 446 миллион сом бөлүнгөн. Быйыл негизи каржылоо маселеси да жакшы болду да, өзүңүздөр билесиздер, айлык маянасы көтөрүлдү, тренерлердин бүт барыбыздын ушу спорт тармагында иштегендердин айлык маянасы көтөрүлдү. Ошондой эле спортко дагы ушу спорттун өнүгүшүнө деп мурун 250 миллиондун тегеретесинде сом акча каражат каралса жылына спорттун өнүгүшүнө деп ушу жанагындай сборлорго барганга, ушундай эл аралык турнирлерге барганга деп быйыл каржы министрлиги тарабынан дагы жардам болуп ушу акчасы, спорттун акчасы 150 миллион дагы көтөрүп беришти да. Мындан сырткары жаштарды спортко үндөө үчүн да ар кандай долбоорлор иштелип чыккан. Жакында эле окуучулар арасындагы республикалык мелдеш ийгиликтүү өткөрүлдү. Алдыда ар бир регион жаштары жана студенттер үчүн да спорттук мелдештер каралган. Мындай программалар дагы иштелип азыр жакында Кудай буйруса ошолорду да ишке киргизебиз деп турабыз. Бул Мен чемпион деген программа, студенттер лигасы деген программабыз бар. Ошондой эле жергиликтүү айыл өкмөттөрдүн жашоочулары, айылдын жашоочулары дагы спорттон алыстабасын деп ошо айыл өкмөттөр арасында да бир жаңы программаны иштеп чыгып атабыз да азыр. Ошонун баарын ишке ашырсак буйруса спорт дагы бир нече өйдөлөп өсөт десек жаңылышпайбыз да. Спорттогу дагы бир ири долбоор футболдук стадион. Арена Сокулук районунун Орок айыл аймагында 20 гектар аянтка курулмакчы. Учурда тосмо жана жер үстүндөгү конструкцияларды орнотуу иштери жүрүп жатат. Ошондой эле долбоорлонуп жаткан футболдук стадиондун курулушунун варианттары каралып, инвестиция тартуу процесси жүрүүдө. Асылбек Байалиев, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.